Жол мынандай болуп атат, туугандар. Азыр саат 10 болуп атат почти. Машина өтө көп биякта. Биякта машиналар тыгылып калыптыр. Биякта Чоң Алайдан келгендер өтө көп. Оштонго келгендер аз экен. Сел түшкөн экен. Машина мына. Биякта көп машина турат. Чоң Алайда. Ош облусунун аймагында 24-25 апрель күндөрү жааган жамгырдын кесепетинен сел жүргөн. Алар Кара Суу, Ноокат, Өзгөн, Кара Кулжа райондору. Жеринде райондук ыкчам топтору жол тейлөө кызматтары менен биргеликте иш алып барууда. Учурда адам өмүрүнө зыян келтирүүлөр катталган жок.